Урматтуу көрүүчүлөр, салам алейкум. Мен азыр Өзгөн районунун Баштоба деген айлыкөтүндө жүрөм. Күн ачык болсо дагы абдан суук, кыштын кычыраган шилдеси, кыскасы ошто абдан өкүм сүрүп аткан чагы. Биз азыр ушул Өзгөн районунун Баштоба айлыкөтүнүн айылдарынын биринде чет жагасына жайгашып турабыз. Бул айылдын четинде өзгөчө ушул айыл тургундарынын мал жандыктарына коркунуч алып келтирген ушул чөө атуу боюнча, чөөлөрдү жок кылуу боюнча, же болбосо ошол санын азайтып, аларды башка жакка мындай суюлтуу максатында дебизби, кыскасы ошондой бир аракеттерди көрүү максатында ушул Өзгөн районунун баардык ушул аңчылары, мергенчилери чогулуп бир иш-чара өткөзүшүп атыптыр. Ошол иш-чараны бир YouTube каналыма жакшыраак чагылдырып коеюн деп ойлодум. Азыр мына журналисттер да келип өздөрүнүн маектерин алып аткан чактары кошулуп калалы. Бүгүнкү иш-чаранын максаты Өзгөн районундагы өзгөчө корголуусу жаратылыш аймактары департаментинен уюштурулган иш-чара. Бунун аткарылышы боюнча биз Өзгөн районунда мергенчилер жана Кармата мергенчилер коому менен бирдикте өткөзүп жатабыз. Өткөзгөнүбүздүн максаты жапайы жырткычтардын, элдердин майда жандыктарынын коо, эчки, сырттагы тоок, индүк дегендерди чептеткөнчө. Андан тышкары биздин тоолуу жерден азыр кар жааганына байланыштуу баардык чөө, карышкыр дегендер сайга түшүп келген биздин токойлордо. Ошо токойлордо бизде коён, талатоок, чил, канаттуулар бар. Ошолорду эми кышындасы оңой болчу болот аларга. Чөөр деген бул жырткыч түндө жүрөт экен. Түнүндөсү баардык тоокту, коёнду жаткан жеринен алат дагы бизге олуттуу мамлекетке көбөйө турган жаныбарларыбызга зыян келтирет. Ошол максатында биздин Өзгөн районунун администрациясынын башчысы акимибиз чыгарган буйруктун негизинде биз ушул бүгүнкү күнгө иш-чараны ошол максатта өткөзүп жатабыз. Өткөзгөнүбүздө бул мергенчилер жана ыктыярдуу мергенчилер жана 5 топ түзүлгөн Өзгөн району боюнча карышкы чөөнү атуу боюнча ошол мергенчилер баардыгы келди. Бул жагын көзөмөл алуу боюнча Өзгөн району ошо уруксат берүү бөлүмүнөн Исаев Асылбек жана ушул айыл өкмөттү бүгүнкү күнгө уюштуруп берүү жагына кичине жардамдай, ысык тамак, кол дарысын азыраактан жардам берип, Баштоба айыл өкмөтүнүн өкмөт башчысы Нурлан деген инибиз экен. Бул бүгүнкү иш-чараны ушул толук жакшы өткөзүп алып барабыз деген ойдобуз. Азыр мергенчилер ушул бойдон азыр тарап бөлүнүп, сырттарга жанагы чөйрөлөр байырлаган токойлорго чөбүз. Азыр иш-чара ушул жерден азыр уланат. Канча күн болот эми иш-чара? Дагы болгон башка аймактарда да. Бүгүнкү иш-чара Баштоба айыл өкмөтүндө эртеге базар күнү, эртеге бүт күн базар күндө Кароол айыл өкмөтүндө өткөзүлөт. Ушундай элдерге зыян келтире турган жерлер биринчи сайлуу токойлуу жердеги айыл өкмөттөргө өткөзүлөт. Эртеге базар күнү Кароол айыл өкмөтүндө өтөт бул иш-чара. Жыл сайын өткөрүлөбү? Бул чара жыл сайын бир айда 2 жолдон өткөзүлөт. Мына кар жааган учурда чөйрөлөр ылдыйлат. Ар 15 күндө бир жумада тез өткөзүп турат бул иш-чара. Өткөзүлгөн иш-чарада атылган чөөлөрдүн терилерин актылап сыйрып, администрациядан комиссия түзүлгөн. Ал комиссиянын негизинде биргалап туруп, актылап жөнөтүлөт, мергенчилерге сыйакысы алып берилет. Канча мергенчи бар азыр? Азыр ушул күндө 35 мергенчи келди. Бизде топто 27 мергенчи бар. 5 топко бөлүнгөн. 5-5-тен 6-дан болуп, атайын чөө карышкыр атуу боюнча. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул Өзгөн районундагы жалпы ушул мергенчилер тобу менен биргеликте ушул чөө атуу жараянын баштаганын турабыз да. Бул жерге бир 40ка жакын мергенчилер, аңчылар, укук коргоо органдары менен биргеликте башташкан атат иш-чаранычы. Чөө карышкыр атуу боюнча. Анан мындай бир нерсени белгилеп айтып өтүп кетейин, урматтуу көрүүчүлөр. Ошол чөөнүн дагы эми карышкырдын пайдасы болушу мүмкүн. Бул санитар катарычы, бирок чөөнүн пайдасы жок экендигин ушул аңчылар өздөрү деле айтып атат, бирок аны жок кылуу мүмкүн эмес экен. Буну табигат өзү жок кыла албайт дейт. Азыр алдыда ушундай бир чөө атуу, аны кантип атат, кантип тазалайт, аны кайсы жерден табабыз? Ошол көрүнүштү сиздерге көрсөтүп берем. Мындай урматтуу көрүүчүлөр, көрүп атасыздар, бул атыңызды ким дедиңиз? Авазбек. Авазбек деген атабыз. Мен ушул Өзгөн районунун атуу боюнча чемпионумун дейт. Менден өткөн адам жок дейт бул жердечи. Таба салап атамабы. Бирок эми мындай учурду дагы 74. Область боюнча. Область боюнча 3-орунду ээлегенмин.
Мынандай жеке өткөргөн боюнча 3 областтан биринчи орунду ээлегендер. Чемпионмун дейт. 3 облустун чемпиону мына дагы эле. Алла 74 жылда жаштагы аксакалга даңк жана дүңк дейбиз. Эмелерибиз бар, берген медалдарыбыз бар, сыйлыктарыбыз бар. Бар болуң, көп жашаңыз. Тыштыгыга чөп атканы кетип атасызбы? Ооба. Булар чөп атуу боюнча ишчараны ушул жерге баштайбыз азыр. Бергенсилер келди. Бул жагын тороп тосуп эки жактардан. Тосуп чыгат, аткан ата таппаган ушул азыр мына камыштан чыгат бул жака. Ошол боюнча мынакей азыр. негизи канча жыл болду ушул тармакта иштегениңизге? Мен бул тармакта иштегенимде 2000-жылдан бери иштейм. 2018-жылдан баштап эгер болуп кызматына келген. Мына быйылкы жылдын август айынан баштап аңчылык болуп дайындалып ишти алып келем. Жакшы, жүрүңүз анда. Чок барайлы. Тек жакта урматтуу көрүүчүлөр, тынчтык экенин арбиясы кетип барат, солдаттар кетип барат деп эле койсок болот. Азыр ошол камыш араларынан, суунун жээктеринен ушул тарсылдаган үндөргө күбө болосуздар. Анан ушул бунун баары бир чоң мээнет болсо керек. Бул деле оңой нерсе болсо керек туурабы? Окторду алып эле мынтыкка салып анан чөбүнү атып коюш. Эми көрүүчүлөргө бир аз жеңилирээк көрүнүшү мүмкүн да. Мына атып атышат, бул тарсылдап. Бул жерде негизи чөбү дагы эң акылдуу кытыр жаныбар да бул. Адам алдына барып жана ит менен же камыштын алдына барган сайын чыкпайт бул. Буну негизи атыш өзү негизи кыйын. Өтө кыйын. Чеберчилик керек. Бул эми түнүндө чыгат, күндүз жатат камыштын ичинде. Ошол боюнча атышсан сапандыраак болот да. Биз баштадык. Азыр эле көрдүңүздөр мынтыктан тарсылдаган үнүн. Чөбү атуу башталды. Урматтуу көрүүчүлөр, бул көрсөтүүнү программаны эмне үчүн чыгарып атам? Мындайда биз 30 жылдан бери сайрап атпайлыбы мисалы? Мамлекетти жегендерди мал жандыктарына салыштырып шакал деп атабыз мисалы, чөбө деп атабыз, карышкыр деп атабыз. Азыр бул программада аңчылар айтып атпайбы? Мисалы, азыр биздин лидерлерибиз, президентибиз өзү деле баш болуп, коррупцияны, системаны жок кыла албай атабыз. Ушундай жармашкан, бутакташкан болуп кетиптир. Канчалык аракет кылсак дагы жок кыла албай атабыз деп атпайбы? Аңчылар айтып атат да. Ошондой дейт да, мисалы, бул деле чөбөлөргө теңесек болчу да экен да. Чөбөлөрдү дагы мына аңчылар айтып атат, мергечтерчи. Бул жаныбарларды дейт, табигат өзү жок кылбаса дейт, башка адамзаттын колунан келбейт экен депчи. Бул чөбөлөр ушундай жаныбар экен да. Ошон үчүн биз дагы ошондой чөбөлөрдү адамдар өзүбүз жок кыла албайт окшойбуз. Буну табигат жок кылат окшойт деген бир ойго келдим. Ушу эки бул аналитика да, бул аналитика. Жана чөбө сыяктуу мамлекетти тонап жегендер сыяктуу эле бул чыныгы реалдуу чөбө жаныбардагы муну жок кылыш кыйын экен да. Абдан кыйын экен. Аттыңызбы, атпадыңызбы? Жок, азыр. Микрофон кимге тагылды эле? Аты ким эле? Жолбойдо. Бирөөнү алдым. Мына ушул камыштардын арасында болот экен да чөбөлөрчү. Күндүз күнү эч кандай кыймылсыз жатат экен, кечке курун чыгат экен. Тарсылдап атканда башка атканда. Бул болсо мына айыл көрүнүп турат. Мына ушул айылдагы тоок, индүк, жада калса ушул мал жандыкка чейин тиет экен да бул чөбөчү. Ушул чөбөлөрдү жок кылуу боюнча жыл сайын ушундай иштер башталат экен. Эми биз бул иш-чаралардын бирин гана көрсөтүп атабыз мисал иретинде. Негизинен алып караганда ай сайын ушул аңчылар менен бирдикте жүргүзүлүп турат экен. Каттаган издер да. Мына издер да, мына. Чөбөнүн издери да мыналар. Мында турат. Азыр өткөн издер да.
Sonuçta martına bir para var. Şu kanıtlar içinde yaşaplar. Bu da kıytır neyse de bu. Canlı orman çayını turbaydı. Жанына өте жақын баруға қанша турбай қояды. Итайда айтты да, сен ғана қашып шығады. Мына бір алдына барған сәңді қойбайды. Құрметті көршілер, мына ушул Тынчтык мырза менен биз жаратан бери ертишип баратабыз. Ушул аңчылар, ушул Өзгөн районундагы аңчылардын ушул иш чарасын чагылдырып коелу, профилактика иретинде информация кетсин. Бул аңчылардын дагы мына чөп атуу жараяны оңой иш чара эмес. Бул үчүн дагы мисалы мамлекеттик деңгээлде атайын катуу сунуштар жөнөтүлөт. Анан бул бир эле аңчылар келип мынтыктарын көтөрүп келип окторун салып ата калбайт. Укук көргөндө тартылат. Медицина кызматкерлери тартылат. Шигиза ушундай бир чоң иш чара экен да. Буну эми мисалы азарт эмес, оюн эмес. Ушул иретте жашаган айылдыктардын мал жандыктарын, же болбосо аларга болгон коопсуздукту камсыз кылуу эстене. Туурабы, Тынчтык? Туура. Бул жерде основной эле ошо айылдын ичинде толгонунан бул жаш балдар жолго чыга калышы мүмкүн. Кесиндеси. Бул жерде основной эле кесиндеси. Бул жерден ожо тапкан айылга кирет. Айылда тоокторду, ийиндеги жана кой эчкинин балдарын, козу, кулактарды алып кетет да бул жерденчи. Келип токойго киргенден кийин эч ким кирбейт да бул токой, кооптуу өзү негизи. Чөйрө байлап жата турган жерлер ушул жерлер. Күндүзү да киргенге кооптуу десеңиз? Жок, күндүзү дагы эле чөйрөлөр жашайт да бул жерде. Бир нерселерди байкап атасыз го дейм, а? Улам. Азыр анын жактан атылат, азыр эми качканы качып түшөт. Качпаганы ушу ордуна жатат да азыр. Бар балдар түшсө. Не болду, Тынчтык? Болот абы? Болду. Болдубу? Аттык го бирди мынакей. Ошондо бирди аттык, а? Бирди аттык мынакей. Азыр алдына огун алмаштырып алдык. Огун алмаштырдыңыз. Аны жаңа ок салып койдук. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушинтип отуруп, мына карды кечип, булайды кечип отуруп, мына ушул аңчылардын баардыгы мына карабайсыздарбы? Карды кечип, сууктун күнүндө ушундай элдин коопсуздугун ойлоп жүргөн учуру буну айтпасак дагы болбойт. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр кыдырып аткан аймакта бизден сырткарда бир 20-30 ушул аңчы жүрөт. 35, э? 35 адамдын аңчы жанагы коопсуздук эрежелерине кол коюп чыгышты да. Бүгүн мына 35 адам чыккан. Эртеге кароол айыл өкмөттө жүрүп куду ушундай эле чоо атуу боюнча иш чарасы. Ошол элге зыян келтирген нерселерди тез жок кылууга аракет кылып турабыз биз да. Мына урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, э? Мынтыктын тарсылдаган үнү менен кошо чөбөлөрдү азыр кыдырып жүрөбүз. Чөбөлөр атылды. Мына ушинтип бүгүн бул Баштөбө айылында болсо, эртең дагы ушинтип улана берет күн арачы. Себеп дегенде азыр мына ушундай убакта кыштын кыраан чилдеси түшүп, мына кыш кычырап турган маалда чөбөлөр дагы аябай айылга жакындап келет экен да. Мунун өлтүргөндөн кийин кадимкидей баардыгын учетко алып туруп, терисин анын мамлекетке жөнөтөт экен да. Бул эми ушул аңчылык департаменттин отчету сыңары кетет да, мындай айтканда аңчылардын ушул айлары жасаган иш чараларынын отчету сыяктуу жыйынтыгы катары кетет.
Bunu mintip аңдып отырганга да туура келет экен да, кыйла убактыча. Аябай ушунду да байкаса керек булар, туурабы? Азыркындай аткылаганда булар бир жерге пысып бекинет, бекинген жерде чыгышта сал кыйыныраак болот. Мына турбай анда небеси тизилип азыр тороп. Тукайдын ичине нар жактан балдар иттер менен кирген. Дагы айдатты азыр. Ошол закылыбыз да. Турда аны балдар тизилип позициясын карап турушат эми. Сыйып калса дагы сол жерден болсо. Өйдөлөп сылар сөйтүп. Чö бар бекен, жок бекен? Байкадыңыздар мында? Бар. Мынакта бар. Чырда бар, Токойдо бар. Ооба. Атып атасыздар. Атабыз. Секен колдон келишинче аракет кылып. Жок кылайлы деп. Урматтуу көрүүчүлөр, мында бир өтө кооптулук жайы бар. Азыр биз мындай Токойго кирип кеткенбиз. Бардык ушу чөө атуу менен алек. Бирок кооптулук жайы ок каяктан келип калышы да мүмкүн да, мисалы ар жактан келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн улам бири-бирине кыйкырып үн салып, бири-бирин белгилеп жүрүп атабыз да, кыйкырып, ышкырып коюпчу. Ушул Токойго азыр 30-40га жакын аңчы кирип кеткенбиз. Ошон үчүн этият болуу чаралары абдан дыкаттык менен байкалып жатат. Мынакей рацияны алып алышкан, бири-бирине кабарлашып, улам байланышып Биз эмнени айтмакпыз? Бул чөө көбөйүп кетти. Биз жамаат менен биригип, тынчтык иним баш болуп, акча чогултуп, өкмөттөн бөлүнгөн акчалардан кырголдор салынган Токойлорго. Аны кыйла жыл өндүрө албай жүрдүк. Чөө түлкүлөр жеп коюп. Балдар жакшы эмгектерди кылышты. Азыр кичине көбөйүп калды деп сүйүнүп атабыз. Бирок мына чөөнү тазалаш керек болуп атат. Өзү иш-чара бөлө болуп турат. Бу чөө дагы ушундай жырткыч экен. Бекинип турат экен. Мүмкүн болсо аптасына бирден өткөрүш керек эле. Азыр бир айда 2 жолдон эле болуп калып атат да. Жылда жакшы өткөрүлөт иш-чаралар. Жапай тоок көрдүңүзбү? Азыр көрө элекпиз, изин көрдү балдар. Эле көбөйүп калып баштаган, тынчтык. Ой. Азыр балдар көрдү, анда тоок кетти, алдыбыздан тоок кетти. Этият кылгыла деди. Тоок не болду? Азыр канча атылды деп Нурлан ака? Азыр мен байланыша элекмин, балдар атыптыр деп атат алдыда. Бирок мыяктан жакшы атышты. Ооба. Азыр ошол жерге жетсек, кыйкырып экөөнү атты деди азыр. Мен телефонум калып калыптыр аны жердечи. байланышканга дейин. Байланышканда. Бак, урматтуу көрүүчүлөр, могул жерде мына жапай тоок деп коет, кыргоол да, мисалы, кыргоолдун издери да бар экен. Себеп дегенде мен бир нерсени айтып коеюн деп ойлоп атам да, урматтуу көрүүчүлөр, ушу шактардын арасында, бактардын арасында мына ушул баш төбө айылына жапай тооктор кое берилиптир да. Мынакей издерин көрсөңүздөр, мынакей жапай тооктун издери. Мына ушулар ушул жерде байыр алышат, ушул Токойдо азыктанышат, ушул Токойдо жашашат. Мына ушул тоокторду дагы кырып жибериптир да, ушул акыркы айлары, ушул чөөлөрчү. Мынакей өзүңүздөр угуп атасыз мынтыктын үндөрүн. Азыр биз жапай тоокторду дагы издерин көрүп атабыз, өздөрүн көргөн жокпуз. Бирок ушул жерге аябай ушулордун саны көбөйүптүр былтыркыга салыштырмалуу деп мына ушул аңчылар өздөрү айтып атышат. Уже корого кирип барышаптырбы, кадимкидей короо. Талага жайып чыккан жерде башта козуларды алат эле. Азыр уже чоң койлорду алып атат дейт. Кою көптөр талага жайып чыккан жерде. Бул жумушка 2018-жылы келгенсизби ошондо? Егер болду 2018-жылы. Егер. Не кылган
ага чейин экология бөлүмүндө штаттан сырткары инспектор болуп иштеген, экология бөлүмүндө иштеген. 2018 жылы атайын ушул эгер кызматына келип 2024 жылдын август айында аң сайдыс болуп которулганда которуу жолу менен аң сайдыс болуп келген. Биздин эмне максатыбыз өзүбүздө мындай жерибизде жашылдан мындай өсүп турса, табиятыбыз кооз көрүнөт. Ичинде мына коён, тоок, чил деген ушундай канаттуулар учуп турса, ким келсе дагы мындай суктана турган нерсе болот да. Ошон үчүн Чөөдөн башкасы. чөөдөн башкасы ушул чөөнү биздин эң эле немебиз ушу кышында келет да түз эле келип коёндорду, тоокторду жаткан жерден алып коет да булчу. Ошон үчүн болду ушундай зыянкечтерди атууга иш-чаралар тез уюштурабыз өзү негизи. Урматтуу көрүүчүлөр, чөө атуу жараянына башталганына дээрлик 1 сааттан ашып калды. Мынакей өзүңүздөр угуп атасыздар мылтыктын үнүнчү. Атып атышат, ушунчалык көп болуп кетиптир да бул токойдочу. Баш төбө айыл өкмөтүндө абдан көбөйүптүр чынын айткандачы. Бул мен жогоруда кайра айтып атпайбынбы, дагы да бир эскертип айтып коеюн. Бул токойдо абдан акыркы жылдары коён да аябай көбөйгөн экен. Коён, анан бакма тоок деп жана кыргоол дегенди ошо кое берген экен да. Кыргоол деген жаныбар, бул тоок жаныбарларынын түрүнө кийет. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Булар баягы үй жаныбар сыяктуу, үй тоок сыяктуу баягы бутактарга чыгып конбойт экен да. Жатканда дагы, турганда дагычы. Булар мына өзүңүздөр менин аркамда камыштар турат го, ошолорго кирип кетет экен. Анан бул камыштарга кирип жаткан убакта анан кийин жанагы аты жаман чөө деген жаныбар анан ошол жерден кырып жок болуп кете берет экен да. Анан айылдыктардын мага берген маалыматына караганда ушул кичинекей козудан баштап эчки койлорго чейин кадимкидей кол салып атыптыр ушул учурда, ушул сааттарда, ушул секундтарда. Анан мен жогоруда айтып өтпөдүм, бул чөө жаныбарын абдан жок кылыш кыйын депчи. Таптакыр эле тукум курут кылып жок кыла албаса дагы, бирок алыстатып бир аз оолактатуу максатында жүрүп аткан иш-чара. Чоң шоо экен эле. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, чөөлөр атылып атат. Дагы бир чөөнү аттык. Кыскасы ушинтип айыл элин өзгөндүн аңчылары ушинтип коопсуздандырууда. Бул айылдын мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, менин аркамда айыл турат. Өтө жакын келип калган да. Бул ушул жерге келип тоок менен гана үндүктү эмес, койлорго дагы кол салып атыптыр. Дагы бир чөө өлдү. Мына урматтуу көрүүчүлөр. Мына ушундай анча мынча жерлерден 5 комментарий берип атам урматтуу көрүүчүлөр. Себеп дегенде алыстагы мергенчинин жанына барып ол атуу учурундачы маек алуудагы абдан ыңгайсыздык жараткандыктан. Otuz al keseriz zaten da. Gökhan dedi. Atak mı? Ha? Atak. Ne? Урматтуу көрүүчүлөр, биз ошентип чөөнү да аттык. Кыскасы бир күн болсо дагы ушул
сіздерге чөө атуу жараянын көрсөткөнгө аракет кылдым. Бир күн болсо да ушул айыл өкмөткө же болбосо айылдыктарга бир аз болсо салымды коштук. Чөөлөрдөн этият болуңуздар. Бул жаныбар ушунчалык коркунучтуу жаныбар экен, чынын айтканда. Эми адам баласы үчүнгө бирок мындай фактыларды көргөн эмеспиз, азылып баягы иштеген убактарынчы. Бирок мал жанаттарга өтө коркунуч алып келген жаныбар экен да. Ошон үчүн чөөдөй болбой, мына ушул Баш Төбө айылына кое берилген кыргоолдой болуп, коёндой болуп жашай берели. Эч качан чөөдөй болбоңуздар. Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр.